Şimdiğinde men açıyorduk oldayım. Men şul açıyorduktan sırtkara hazırkı boluvatkan koronavirüs şul ildeti boyunca hazır bet katlarda kaç yerden satıp alsa olur. Bunday akısız tarkatı berem degen jigitler ertemenenden beri bizge çalıp atat da. Kaç yerden alıp durup kaç yerge tarkatı berse olur. Akısız. Biz özü akçasını töreli de turuşat da 20 bin, 30 bin, 100 bin geçeyin alavuz degen baldar var. Törbay Zakirçi, tilekke karşı hazır bir dağ aptek, oşonda çoң көлөмдө отпуск кыла албайт. Анан эки эле компания бүгүнкү күнү жана чыгарып атат. Бирөөсү 50 000 штук бир күндө СЭС-ден чыгып атат. Алар ошол дароо эле чыккандан соң аптекаларга таратып атабыз. Алар алып туруп, анан жана 10 сомдон өйдө кылбай сатып атышат. И биз Ошто дагы. Түшүнүктүү, анда биз ошол азыр 3-4 фабрикалар бар. Ошолор аркылуу биз өзүбүз тектертип таркатсак болот экен. Ооба, болот. Рахмат. Эми отчет боюнча бул премьер-министрдин отчету, урматтуу депутаттар, Иша Шейшенкулович. Негизи комитеттер, фракциялар, коалиция бул конституциялык орган да. Ошондуктан кайсыл учурда болбосун коалиция карап койгонго регламент жол берет. Бул биринчиден. Экинчиден өкмөт бул коалициянын өкмөт эмес, жалпы парламенттин өкмөтү болот. Өзүңүздөр билесиздер, коалициялык көпчүлүк премьер-министрди гана аныктайт. Премьер-министр да аныктайт да. Ошондуктан отчетко парламент баа берет да. Биз туура эле кетип атабыз. Регламенттин бир жери да бузулган жок. Анан өкмөт биринчи жолу мен мындай байкаганыма караганда апрель айында сиздер отчетту беришиңиздер керек. Өзүңүздөрдүн премьер-министрдин отчетун өзүңүздөр туура эле кетип атасыздар да. Анан мен бюджеттин киреше бөлүгүн дагы карап көрдүм. Жакшы, салыштырмалуучу. Жакшы иштеген. Анан кийин буга салык кызматына, бажы кызматына дагы рахмат айтып койчу. Эми үчүн дегенде планга жеткен эмесиздер. Биз мына айырмасын башка жылдарга караганда карап көргөндө 2019 жылы бир мындай жылыштар билинген да. Мен бир нерсени тактап айтып коеюн. Сиз азыр Мухаммедкал Дүйшөкевич, мына жумушчу орундар боюнча өзүңүздүн баяндамаңызда айтып кеттиңиз да. 14688 жумушчу орунду түздүк депчи. Анан бизде жалпы жумушсуздардын саны канча? Мисалы үчүн мен билгенден официалдуу сиздер бергенде баягы жумушсуздардын көлөмү эле бир эле Баткен областында 10 миңден ашуунда. Анан бул 14688 жумушчу күчү бул азыраак болуп калат да. Анан ал жерде сиз дагы кошуп кетишиңиз керек эле, экинчисин окуя калдыңыз. 62777 жеке ишкерлер тарабынан жумушчу күчтөрү түзүлгөн да. Ошондуктан бизде жалпы жумушчулардын санын көлөмүн айтып койсоңуздар, анан кийин биз 20 жылга ушул негизги планды коюп алышыбыз керек да. Урматтуу Турбай Закирович, 19 жылдын жыйынтыгы улуттук статистика комитети тарабынан расмий 1 июлга каратып берилет. Азыр бүгүн 18 жылдын жыйынтыгы менен 156300 бул стат комитеттин маалыматы боюнча жумушсуздар. Анын ичинен 70800 адам бизде расмий түрдө учетто турат. Жок, сиздер стат комитетти карабай туруп эле өзүңүздөр 119 берип атпайсыздарбы? Кандай? 19 жылга берип атпайсыздарбы санынчы? Жок, 19 бизге расмий бизде учетто тургандардыкы бар 76100. Булар бизге келип учетко тургандары, турбагандары боюнча бул улуттук статистика комитети чыгарат. Түшүнүктүү. Эми Мухаммедкал Дүйшөкевич, сөздү мен көбөйтпөйүн, палатадан дагы суроодо берем. Өз негизи өкмөттүн негизги мыйзамы бул бюджет да. Ушуга карата сиздерге баа берилет. Макроэкономикалык көрсөткүч, ушул тышкы жана ички карыздын көлөмү, ошондой эле бүгүнкү күндө бюджеттин киреше бөлүгү, жумушсуздукту жоюу, калктын жалпы баягы жакырчылыктан чыгаруу боюнча ушул кичине баяндамаңызга кийинки палатага кошуп койсоңуз. Жакырчылыктан чыгаруу боюнча жалпы баягы биздеги айлык акын көлөмдөрүн сиздер көрсөтүп атасыздар. Ошол жерге сөзсүз жашоо минимуму канчага көтөрүлүп атат. Анан кийин алдыңкы келе турган оор учурга сиздер ушул даярданууга бул өтө чоң анализ болот да. Рахмат. Мен отчетту колдойм, Мухаммед.